Биздин чемпионат мира аябай жакшы өттү, даярдыгыбыз аябай күчтүү болчу. Бирок биз велоэтапыбыз болсо, биз күткөндөй болбой, аябай тоодо болуп, анан бизде бир преимущество болуп, жеңдик. Бул деген биз тоодо, тоолуу өлкөдө жашайбыз, тренировка кылганыбыздын баары тоодо. Анан ошон үчүн велоэтаптан аябай кыйын болду, бирок жеңишке жеткирди да. Аябай жеңишибиз аябай жакшы өттү, жеңил деле болгон жок, кыйын, көпкө иштешке туура келди. 7 сааттай убактыбызды тынбай соревноваться этиш, это оор эле болду, бирок жеңишке жеттик. Биздин мамлекетибизге, анан биздин ошол спорт департаментине чоң рахмат, бизди колдоп, ушул даярдыгыбызга жардам бергенине. Анан ошондой эле биздин машыктыруучубуз Андрей Анатольевич, бул башкы машыктыруучу, ошол тренерибизди даярдап, ошол соревнованияга жакшы даярдыкты алып жеткирди бизди. Анан ошон себептүү болуп жеңдик. Анан бүт кыргыз элиме, бүт бизди колдоочулардын баарына ыраазычылык. Бул жеңиш, бул бүткүл кыргыз элинин жеңиши, ошондой эле бүткүл эле көз азиздердин жеңиши, что көз азиз болуп эле же бир жашоосунда бир проблема болуп эле үйдө отуруп калбай, ушундай өзү аракет кылып, өзүңө ишенич болсо, жеңиштердин баары келет.